Көлгө баратабыз, достор. Бул жакта орозо эместер түштөнүүгө келип кетти. Биз болсо орозолор күтүп отурабыз. Анан бизде эл өкмөт башчылары Кара-Куура районунда, бул жерде жанында Бакыт отурат, Бакай айыл өкмөтүнүн башчысы. Анан бир нерсени айтып коюш керек: жетекчилердин социалдык тармактарда активдүү алып барып, жаңылыктар менен бөлүшүп, коомчулукка ачык айкындуулукту көрсөтүү жагынан Бакыт аке эч кимди алдыга салдырбайт. Азыр дагы менден могу жерлери кандай болот деп сурап, экөөбүз иштеп атабыз Инстаграм боюнча, жөн кетпей СММ боюнча дагы анча мынча билген нерселерибизди Бакыт акеге көрсөтүп атабыз. Жакта ошо коомчулукка ачык айкындуулук көрсөтүү максатында. Рахмат. Мен да ушундай бакарда ушундай кадр таппай атам, консультация сурап атам, жардам берип тур, бизге келип иште десе, бул кишинин да колу бош эмес экен эмичи. Иштешейин деп атпайбыз да, Бакыт аке. Кудай кааласа. Мүмкүнчүлүк болуп калса. Мындайына жардам берип тур деп атам эмичи, консультация айтып, билбегендерди үйрөтүп. Сыргакты чоң блогер катары билем менчи, ишине ийгилик, ушинтип жакшы нерселерди чагылдырып, кызмат кылып жүрө бер кыргызгачы. Рахмат. Ден соолук, өмүр жашың узун болсун да. Жетекчилерден мындай сөз угуш. Көлгө да баратабыз чогуу, эс алыпчы. Союз МСУ уюштуруп атат. Бир жагы эс алмай, бир жагы болсо тажрыйба алмашуу. Бул жерден көп нерсени үйрөнүп кетебиз деген үмүттөбүз. Буюрса, ошо үйрөнгөн нерселерибизди өзүбүздүн айылга айылдарга жазайлы, иншалла. Ошо баарыбызга ийгиликтүү күн. Жетекчилерден мындай сөз угуш биз үчүн сыймык да. Алла ыраазы болсун, Бакыт аке, ишиңизге ийгилик.